Лечебный менен. Иш илгери болсун. Рахмат. Буюрса, деп баштап аткан экенсиңер да. Баштап ошо батаңызды алайын деп даярдандык. Merhabalar, öncelikle burada olmak bizim için çok büyük Азыркы убакта Турция мамлекетинен келген дизайнерлер, проектировщиктер, Англия, Великобританиянын проектировщиктери менен бирге проектине башталды. Dünyada aslında 45 bin izleyici kapasitesi var. 45 bin seyirciyle dünyada sayılı statlardan biri olacak. Çok gurur verici bir proje. Отурган адамдардын саны 45 миң болгон үчүн бул ар бир өлкөдө жок, дүйнөдө белгилүү сандагы стадиондордун бириси болот. 45 миң анчалык көп эмес, көбүнчө 35, 30 миң болот. А бул жерде отурган көрүүчүлөрдүн саны 45 миң. Мындай стадион белгилүү эле немелерде, өлкөлөрдө бар. Жаңы салынган архитектурада кыргыздардын культурасы, бирок эски эмес, бир аз да модернизированный кыргыздардын культурасына неме кылууга аракет кылды.